Ассаламу алейкум туугандар. Шок контент болот. Машинаңыз менен примерно 60 этажга чейин көтөрүлөсүздөр да. Ушундай объекттер бар. Бул жерде Бугаттинин өзүнүн автосалону болот биринчи этажда. Средний Азия боюнча эң кымбат пентхаустардын бири $126,000. 126 миллион долларга туугандар. 11 пентхаустун 9 сатылган, анын бирөөсүн Неймар алган. Бул жерде 140 квартира бар. Ошол 140 квартира 140 автомобильдин модельге окшош. Дагы бир объект боюнча айтайын. Mercedes-Benz билесиздер да? Ошол Mercedes-Benz менен коллаборация болгон объект. Канчалык выше этаж болсо, ошончолук квартиранын саны аз да. Могул Mercedes-Benz'тин значоктору турат го. Бул полностью солнечный панель. Бассейнге түшүп, астына чейин түшө турган болсоңуз, 65-этаждан полностью көрсөңүздөр болот жердичи. Бул жерде бардыгы кимдер үчүн? Бул жерде бардыгы брокерлер үчүн, караңыз. Эмне үчүн риэлторлордун бардыгы ошону реклама кылып атат айтайынбы? Анткени алар 5%ке чейин комиссия төлөйт. Ассаламу алейкум туугандар. Шок контент болот, обещаю. Неге? Анткени биз азыр Bengatti деген строительный компанияга келдик. Бул местный арабтын компаниясы. Бул ушул убакытка чейин эч бир строительный компания кылган нерсени кылып атышат. Мындай айтканда Bugatti, Mercedes, Jacob ошолор менен коллаборация кылган андай объекттер жок. Мындай айтканда сиздер машинаңыз менен примерно 60 этажга чейин көтөрүлөсүздөр да. Ушундай объекттер бар. Бул боюнча кыскача айтып кетейин. Негизи бул отелдин жанына жайгашкан, легкий конструкция менен курулган, көрдүңүздөр. Бул полностью легкий конструкция. Эртеңки күнү бул объекттер полностью сатып биткенден буну жок кылып койсо деле болот. Андан тышкары бул жерде полностью сонун кылган, көрдүңүздөр. Менен башка толтура блогерлер жүрөт, толтура специалисттер жүрөт. Булардын бардыгы удобство кылган үчүн. Экинчиси, бул жерде кандай десем, негизи ар бир строительный компанияга барсаң деле адамдар ызычу экен да, көп экен. Азыр мен сиздерге ичине кирип көрсөтөйүн. Бул жактан биринчи эле плюс жери. Бул жакка киргенде эле сиз эгер сиздин компанияңыз бар болсо, регистрация кыласыз. Брокер болсоңуз регистрация кыласыз. Бул жерде обед, полностью суу, майда чүйдө полный берилет. Өзүңүздөр көргөндөй эле бул жакта брокерлер кардарлар менен келип тамактанышат. Анан бул жерде мындай да, көпчүлүк брокерлер онлайн иштейт. Алгандай видеозвонок менен эле инвесторлор менен сүйлөшөт. Инвесторлор айтат, "Все это беру" дейт, андан келет, анан дальше сделка болот. И бул жердеги дагы плюс жери, бул жакка киргенде эле мен сиздерге эң эле киргенде эле оң жагында, сол жагында суу, бул жакта кофе, чай. И бул жердеги дагы эң кызык жери, караңыздар. Сонун кылып туруп оформление кылган. Бул оформлениясы ар 3 ай сайын алмашат. Мисалы, жай, кыш, күз болупчу. Эми мен силерге биринчи эле вау объектти көрсөтөйүн. Бул Bugatti. Бул объекттин өзгөчөлүгү Bugatti менен чогуу коллаборация болгон. Бул жерде Bugatti'нин өзүнүн автосалону болот биринчи этажда. Мол акыркы биринчи этаж коммерция турат го, ошол жерде эле эки эле коммерциялык помещение болот. Биринчиси Bugatti, экинчисин пока белгисиз. Туугандар, бул жердин өзгөчөлүгү 3 этаж пентхаус, 4000 квадрат метр. Кече жакында эле сатылган, Средний Азия боюнча эң кымбат пентхаустардын бири $126,000. 126 миллион долларга туугандар. 126 миллион долларга сатылган. Андан тышкары бул жерде 11 пентхаус бар. 11 пентхаустун 9 сатылган, анын бирөөсүн Неймар алган. Калган 2 пентхаус дагы сатылууда турат. Пентхаустун өзгөчөлүгү, пентхауска чейин сиз машинаңызды чыгарсаңыз болот. Мындай айтканда, сиздин парковочный местоңуз пентхаустун ичинде. Андан тышкары ар бир квартирада өзүнүн бассейни бар, балконунда. Бассейни примерно 100 метр квадрат. Андан тышкары туугандар, мына өзүңүздөр көргөндөй эле, могул жерде коммерциянын үстүндө эле биринчи этажында искусственный пляжы бар. Мен билбейм бул кандай уровень десем болот. Бул өзгөчө. Неймар канча сумма калган билесиздерби туугандар? $54,400,000 алган. Неймардын соседи боло турган болгуңуздар келсе, бисмилла, кайрылыңыздар, жардам беребиз. Анткени эки эле пентхаус калган. Андан тышкары бул жерде платныйларда эмне бар? Охрана бар жана частный поварлар бар. Өзүңүздөргө повар жалдасаңыздар болот.
калган бассейн, спа, тренажерка бардыгы бекер. Ар бир апартамент Бугаттинин ар бир моделине окшош. Элестетиңиздер, бул жерде сложности канча квартира бар болсо, 140 квартира бар. Бул жерде 140 квартира бар. Ошол 140 квартира 140 автомобильный модельге окшош Бугаттиники. Jacob Co деген компания менен дагы биргеликте дагы бир объект башташкан. Бул объекттин өзгөчөлүгү 110 этаж, узундугу 550 метр. Анан эң өзгөчөлүгү бул жерде 75% квартиралар уже сатылып бүттү. 25% эле 20-25% эле квартиралар алган. 2 комнатанын баасы 2 миллион 200, 3 комнатанын баасы 3 миллион 300, 4 комнатанын баасы 4 миллион 900. Эң өзгөчөлүгү бул жерде 5 комнаталык пентхаустар бар, ал 100дөн 110 этажга чейин. 10 этаж пентхаус. Ал пентхаустун өзгөчөлүгүн айтайынбы? Бир пентхаустун баасы 9 миллион доллар. Ар бир квартира бассейн менен булда дагы. Анан вид Бурдж Халифага. Ар бир квартира өзүнүн жеке бассейни менен туугандар. Высота потолков бул объектте деле, тетик объектте деле 4-6. Дагы бир өзгөчөлүгү бул объект 2020 бул объекттин год сдачасы 2026 жыл 4-квартал. Эгер варианттар керек болсо, кайрылыңыздар, варианттар таап беребиз. Өзүңүздүн жеке бассейниңиз менен квартираңыз болот. Дагы бир объект боюнча айтайын, Mercedes-Benz билесиздер да? Ошол Mercedes-Benz менен коллаборация болгон объект. Bunun özgöçөлүгү 65 этаждан турат. Коммерциясы полностью сатылган, коммерциянын баасы 9 миллион 500 доллар. Бир эле болчу. Дагы бир өзгөчөлүк жери туугандар, ар бир квартиранын өзүнүн бассейни бар, жана вид полностью Бурдж Халифага. Анан дагы бул жерде дагы баса белгилеп кете турган нерсе, этаж канчалык выше этаж болсо, ошончолук квартиранын саны аз да. 60 этаждан 65 этажга чейин полностью пентхаус. Ал пентхаустардын баасы болсо 60 этаждан 65 этажга чейин полностью пентхаус. Пентхаустардын баасы 32 миллион 700 доллар. Эки эле пентхаус калган туугандар. Туугандар, бунун уникальный дагы бир жери, бул жакка өтсөңүздөр, бул жактан көрсөтсөңүз. Могул Mercedes-Benz'тин значоктору турат го. Бул полностью солнечный панель. Бунун өзгөчөлүгү бул жактан алынган энергия сырткы фасадка берилет. Андан тышкары бул жерде автомобилдерге, электромобилдерге заряд кылыш үчүн дагы иштетилет. Бул өзгөчө бир необычный да. Туугандар, мен маалыматты кайра кайталабаш үчүн зарайын айтып коеюн. Ар бир объектте тренажерный зал, спа, сауна, хаммам, полный нерсеси бар. Керек болсо ар бир квартиранын өзүнүн бассейни бар кээ бир объекттерде. Эми бул объект боюнча айткандын кажети эле жок. Бирок плюс жерин айтайын. Эң үстүндө бассейн жаргашкан. Бул один из самых высоких бассейнов. Экинчи плюс жери общей сложности бул жерде 700 квартира бар болчу. 700 квартира бир айдын ичинде сатылды. Квартиралардын баасы 463 миң доллардан жогору. 2027 жыл 3-квартал жана дагы бир өзгөчөлүгү болгону 1 гектар жерге эле салынган туугандар. 1 гектар жерге ушундай объектти салып коюшкан тууган. Бул кандай уровень да? Туугандар, келсеңиздер, могул жерде көрүп атасыздарбы? Бул эмне? Бул бассейн. Бассейнди айтканда, сиз бассейнге түшүп, астына чейин түшө турган болсоңуз, 65 этаждан полностью көрсөңүздөр болот жердичи. Бул өзгөчө проекттердин бири. Туугандар, бул объект бизнес бейде жайгашкан. Объекттин аты Von by Bugatti. Бунун өзгөчөлүгү ар бир квартира, бир комнаталар бардыгы бассейни менен. Бассейндин квадратурасы примерно 100 метр квадрат. Баасы болсо 762 миң доллар. Аны бөлүп төлөө жолдору бар. Туугандар, 2 комнатанын баасы болсо 1 миллион 100 доллар. Бирок бассейни жок. Анан дагы бир өзгөчөлүгү бардык квартиралар Дубай каналды карайт. Деле көп маалымат бербейм, анткени бул жерде бир да квартира жок. Полностью сатылып бүткөн. Сдача 2026 жыл 4-квартал, баалары 218 миң доллардан башталган. Азыркы учурда бир дагы вариант жок. Көрдүңүздөрбү, өздөрүнүн бассейни менен мындай необычный объект да булчу. Можно сказать, как этот эле, пятизвездочный отель сыяктуу эле да. Бул жерде Бугаттинин 6 объектиси бар. Бул жерде 2 комната, 3 комната варианттар калган. Баалары 2 комнатанын 626 миң доллар,
3 комнатанын кошсо $953.000. Жаддах деген район, бул кайсыл район? Бул Бурдж Халифага 7-10 мүнөттүк жакын район. Бул жерде полностью квартиралар сатылган. 1 комнатадан 3 комнатага чейин. Баалары $205.000 башталган. Общей сложности бул райондо 14.000 квартира бар. Бирок бул жерде бир да варианттар калган эмес. Бул болсо кайсыл район? Бул полностью азыркы мен сиздерге көрсөткөн объекттер. Могул жана Бугаттиники, могул Джейкобтуку, тетиги Mercedes-Benzdики. Көрдүңүздөрбү, ушунун баардыгы ушул жерде. Бул примерно көрсөтүлгөн. Атайын көрдүңүздөрбү? Оң жактан келесиздер, полный объекттерди көрүп келип туруп, ушул жерде токтойсуздар. Анан дагы бир өзгөчө объект бар, ал боюнча дагы кыскача маалымат берейин. Андар бул район Маджанда жайгашкан. Бунун өзгөчөлүгү 36 этаж. Үйлөрдүн баасы $190.000 башталат. Бул жердеги өзгөчөлүк, мисалы $190.000 канча квадрат аласыз айтайынбы? Бул жерде 36 квадрат метр аласыз. Бунун год сдачасы 3 квартал 2027 жыл. Коммерческий помещениядан общей сложности 27 болгон. Бардыгы сатылган, коммерциялардын баалары $525.000 жогору болчу. Бул жердеги эми объекттерден тышкары офистерди көрсөтөйүн. Бул отдел продаж, элестетиңиз. Бул жерде бардыгы кимдер үчүн? Бул жерде бардыгы брокерлер үчүн, караңыз. Полный нерсе коюлган. Потолоктор аябай бийик, көрдүңүздөр. Анан могул LED экрандарды карасаңыздар, даже камерадан көрсөңүз деле бул LED экрандарды отсвечивать этпейт. Эмне үчүн? Анткени бул жака профессиональный брокерлер келет, анткени бул жака элитный покупательдерди гана алып келишет. Ошол себептен полностью элита кылган. Анан экинчи плюс жери, ар бир столдорду карасаңыздар, бархатный, премиум класстагы, өзгөчөлүгү муну караңыз. Бул оформлениясы дагы Бугаттиге окшош. Андан тышкары бул жерде именно Бугаттинин отдел продажасында отурган специалисттер отурат. Экинчиге өтө турган болсок, даже могул дивандарды көрсөңүздөр, аябай качественный дивандар. Анан Джейкобко. Бул өзүңүздөр билесиз, бул мировой саат чыгара турган компания. Премиум сегменттеги. Бул жерге атайын көрдүңүздөрбү, сааттарды коюп койгон, оформлениясындагы именно ушул Джейкобкого ылайыкташтырылган. Бунун өзгөчөлүгү дагы бир, бул жерде специалисттер полностью ушул жакты билгендер, профессионалдар. Андан тышкары Mercedesке келели. Mercedesте тоже самое. Көрдүңүздөрбү, Mercedes дагы өзгөчө өзүнө кылган, бул мындай эч кандай эчтекени койбой эле, просто өздөрүнүн Mercedes кылып туруп, объектисине коюп койгон. Бул өзгөчө подход менен кылынган да. Андан тышкары дальше кете турган болсок, бул жакта уже полностью удобство для покупателей, для инвесторов, көрдүңүздөрбү? Брокерлердин иши основном эмне? Өзүбүз кыскача маалымат беребиз, андан кийин бул жака специалисттер, бул жердин жеке специалисттер дагы толугураак маалымат беришет. Анан дагы туугандар, караңыз. Бул жерде спокойно өздөрү чыгып выступать этишет. Анандай вроде колонка коюлган, бирок особо шум жок, көрдүңүздөрбү? Эл көп, бардыгы сүйлөшүп атат, бирок кызуучу жок. Мисалы, буга чейин компанияларга бардык, ал жерде шум гам көп болчу. Бул жерде андай кызуучу жок. Общей сложности 7 эле диван коюлган. Эмне үчүн? Анткени бул VIP премиум покупательдер үчүн бул жерге келип отурушат, бул жерден полностью презентация кылынат. Анан эгер сиз ала турган болсоңуз, уже сразу бул жакка оформленияга киресиздер. Бул жакта сразу оформление болот. Оформлениясы дагы тарс этип туруп бул жерден оформляться этип коесуздар. Айтканда бардыгы бир жерде да, бардык Бугаттинин объекттеринин макеттери ушул жерде жайгашкан. Андан тышкары бул жерде дагы оформление кылышат полностью. Тетигиде турган жер, ал полностью презентация кыла турган жер. Айтор, келип туруп ошол жерде общий презентация кылынат. Бул заранее убакыт айтылат. Адамдар келип, ошол жака кирип, Бугатти боюнча, жаңы проекттер боюнча, бүтөйүн деген проекттер боюнча информацияларды беришет. Анан дагы туугандар, мисалы биз брокерлердин ишибиз кандай бул жердечи? Биз примерно презентация айтабыз, полностью бир аз түшүндүрүп беребиз. Эгер профессионально презентация кылай турган болсоңуздар, ушул жерге келесиз, ушул жерден сизге профессиональный презентацияны өтүп беришет. Бул дагы өзгөчө подход туугандар. Бизге мондай талон берди. Биринчи колго мындай берди. Бул только брокерлерге берилет. И монда кылып туруп полностью берилген. Бургер же пицца жесеңиздер болот. В дальнейшем уже сусундуктар,
и десерт бар, и суусундуктар бар. Мындай айтканда полностью брокерлер үчүн. Мындай буну мен эмне үчүн айтып атам туугандар, бизде дагы Кыргызстанда дагы ушундай уровеньге көтөрөлү. Бир эле Кыргызстанда эмес, бул нерсе Казакстанда дагы жок, Өзбекстанда дагы жок, Тажикстанда дагы жок туугандар. Ошол себептен туугандар биз ушулардын баардыгын сиздерге мисал катары көрсөтүп атабыз. Азыркы учурда Кыргызстанда Central Park деген Royal Central Park деген компания башталды. Эмне үчүн риэлторлордун баардыгы ошону реклама кылып атат айтайынбы? Анткени алар 5%ке чейин комиссия төлөйт. Ошол себептен баардыгы реклама кылып атат. Буну эмне үчүн айтып атам? Ошондой түшүнүктүү бизде дагы эми кирип атат. Бизде Кыргызстанда буга чейинки риэлторлорду эмне делчи эле далдалчы деп ат коюп коюшкан. Эмнеге? Эптеп эле ортодон туруп комиссия иштеп кетет депчи. Жок, бул жерде кандай? Бул жерде строительный компания өзү төлөп берет. Ошондой эле Кыргызстанда дагы Royal Central Park ошентип баштады. Бирок бул жерде гаранттар бар да. Бул жерде бүтпөй калат бар, оған проблема жок. Бул жерде саясат Кыргызстанга караганда башкачараак. Ошол себептен бул жака спокойно инвестиция кылсаңыздар болот. Азырынча Кыргызстандагы компаниялар боюнча мен бир дагы строительный компанияны рекомендовать этпейм.